Bismillahirrahmanirrahim. Буга чейин өтүп келдик. Жана акырында 5-6 тамга калган. Ошолорду бүгүн аягына сиздер менен чыгарабыз. Биз эмесе нун тамгасына келип токтогонбуз. Нун тамгасы. Нун тамгасы сөз башында бир эле үстүнө чекит коюлат. Нун тамгасы. Буга чейин биз ушул эле абалда, ушул эле көрүнүштө өткөнбүз. Алдына бир чекит койсок, бул б тамгасы болду. Үстүнө 2 чекит койсок, бул т тамгасы болду. Эгер дагы бир чекит кошуп койгон болсок, бул ф тамгасы болду. Ошон үчүн өтө маан бериш керек. Ушул көрүнүштөрдү бири-биринен тамгаларды айырмалаган нерсе, негизги нерсе бул чекиттер, точкалар болбосо. Нун тамгасы сөз ортосунда жана сөз аягында. Нун. Кийинки тамга бул вау. Кийинки тамга бул биздин вау тамгасы. Негизи бул в тамгасы. Кыргыз тилинде в деп айтылганда бир аз араб тили менен түшпөй калгандыгы үчүн у тамгасы менен айтканда туура болот. Бат айткан болсок вау, вау. Мисалы вама, вахада дегенде ва тамгасы. Сөз башында ва эч кандай кийинки тамгага уланбай жазылат эгерде бир сөздүн башында ва тамгасы менен башталган болсо. Сөз ортосунда жана сөз аягында. Вау тамгасы сөз ортосунда жана сөз аягында бири-бирине окшош эле болуп жазылат. Жана кийинки тамга бул х тамгасы. Эгер эсибизде болгон болсо, буга чейин 2 х тамгасын өттүк. Бул 3-чү х тамгасы болуп атат. Бул халардын бири-биринен айырмасы кандай дегенди бир аз биз жазып өтөбүз. Мисалы, буга чейин мондай бир х өттүк, анан мондай өттүк. Буну х, ал эми буну болсо х деп айттык. Бул эң катуу тамга, тамакты кырылган абалда х. Бул х. Мисалы, халак. Х болсо рахман. Халку же болбосо. Ал эми бул тамга, х тамгасы экөөнөн айырмаланып, бул ичтен чыгат, жумшак болгон абалда. Х. Мисалы, хуа, илайхи, Аллаху. Ушунда адатта кыргыз тамгасы менен Аллах сөзүн жазганда этегине ушул ханы бир аз башкачараак кылып келтирет. Ошол жумшак х экендигин билдириш үчүн. Х тамгасы. Эмесе, кайра темабызга кайтабыз. Сөз башында х тамгасы. Жазылыш тартиби. Кармайбыз, ылдыйга бир айлантабыз. Бул х тамгасы. Сөз ортосунда жана сөз аягында болгондо бир аз башкачараак формада келет. Эгерде бир тамгага уланып калган болсо ушундай абалда, эгер уланбай жазыла турган болсо, анда өзүнчө мондай абалда болот. Ханын сөз аягында келгенде 2 абалы бар. Сөз бир алдындагы сөзгө, алдындагы тамгага уланган болсо, бул куйругу менен келет дагы, уланбаса өзүнчө жазылат. Мисалы, лам тамгасын улай турган болсок, мына
Мондай жазылат. Уланбай жазылган болсо өзүнчө болуп калат. Лам алиф тамгасы. Лам алиф. Адатта бул эки тамганы бири-бирине кошулган деген дагы айтылып жүрөт. Өзү лам эле, андан кийин алифти мындай кошуп койдук. Ошон үчүн бул жерде лам алиф деген сөз тамга келип чыкты. Лам алиф. Лам алиф сөз башында дагы, сөз ортосунда деле дээрлик ушул абалда келе берет. Дагы башка форма, бир аз башкача сүрөттө жазылат. Кээ бир булактарда моундай жазылат. Экөө тең эле ушул лам алиф. Мейли ал мындай жазылсын, мейли ал мындай абалда жазылсын. Бул лам. Көбүнчө бул ла дегенде иштетилет. Бунун өзүнүн ордунда баса белгилеп өтөбүз. Ал эми акыркы тамга болсо бул я тамгасы. Я. Söz başında. Ya. Eskerte geçinirse, uşul ele süröttün aldına bir çekit koyulsa bul. B tamgası oldu. İki çekit koyulsa bul. Ya tamgası oldu. Söz ortasında. İki çekit aldığında cana söz ayağında. Söz ayağında ya tamgası. Şunu menen biz Arap tamgaların başынан ayağına çeyin az bölüktön kılıp ötüp büttük. Buyursa kийинки сабактарыбызда экинчи баскычка өтөбүз. Ар бир тамганын махраж деп коет, чыга турган орундарын. Bir tı менен экинчи tı, bir х менен экинчи х кандай айырмалангандыгын кийинки сабактардан биз улантып кете беребиз. Андыктан бизден узактабагыла, биз менен бирге болгула. Assalamu alaikum.